Эң негизгиси, бул уже макул. Туурабы, Аяш? Ооба. Анан бул маскарадыңарды чечип койсоңор болобу? Жок, бул ала качуу да, салт. Эй, салт эмес, бул жөн эле адап. Мен натуре алып салчы, алган кишинин неудобный болбойбу. Анда Аяштын көрүндүгүн мага бересиңер, а? Ана. Саламатсызбы. Жактыбы? Жактыбы? Ошондо менин болочок күйөөм сенсиңби? Жок, ай, бул үйлөнбөй калды. Кандайча? Эй, эмнеси болбойт? Нормальный болуп турат го. Ой, брат, эй, муну баары тааныйт. Куча, наоборот, ошол жакшы да, туурабы? Балдардын баары таанып, эч ким жетпегенге биздин Бакубай жетиптир дейт да. Ооба, ким эле мындай кызга жетип атыптыр? Эй, бул көптү көргөн, көптү. Көптү көрсө, жашоодогу өйдө төмөнгө чыдап жашайт да. Эй, бул жанагы телефондун зарядкасы бар го, универсалка. Телефон баарына кете бергенчи, бул ошондой. Идеал болуп атпайбы? Эй, бул шаардын жарымын сугарып койгон кыз, эй. Кандайчы? Кыз кем болчу? Ооба. Э, түш давай. Түш. Түш давай. Эмнеге түшөм? Түш дейбиз го. Түшпөйм. Чоң кыз, бизди кечирип коюңузчу. Биздин вариант вообще болбой калды. Анын үстүнө Бакубайдын өзүнүн сүйлөшкөн кызы бар, ошону эле алып бере турган болдук. Таш түшкөн жери оор болот, жигиттер. Э, ала качкандан кийин аягына чыгарбайсыңар, былжырабай. Э, каяктагы таш таштарды айта бербечи. Түш. Надо будет, мен экинчи аял болуп деле тийип алам, уктуңарбы? Экинчи сени алтынчы кылып алып албайт, түшүндүңбү? Болдучу, чоң кыз, дагы бир жолу кечирим сурайбыз. Чын эле, вообще эле бизде вариант болбой калды. Анын үстүнө Бакубай да өзү мындай ноль пробегдеги машиналарды жакшы көрөт. А какая машина, какой пробег? Силер эмне, ошондо мен отшивать этейин деп атасыңарбы? Ооба, түш давай. Түш дейм. Мына капты дагы алып алсын да. Бас бастыр. Э, сен дос дос деп жүрсүң, достук мамилең ушубу, э? Элдин баарын сугарыпсың. Мага кичине суу жок беле? Түшүп атам. Түш. Ой дейт, ой, өзүм эле түшөм. Түш ошо. Талактайсың. Кечирип.